Мындай гец. Качан бензобакты ачканда мынтип бул жактан воздух чыгат эле. Муну обратный клапан иштебей калганда ушул жактан воздух чыгып калат эле. Расход көбөйүп, расход 12-13 литрге чыгып кеткен болчу. Мотордун үнү өтө бийик чыгып, расход 12-13 литр болуп калды. Анан тартышы дагы бир аз кыйындап калган болчу. Бул проблема мунун артында мына. Бул жерде клапан адсорбер деп коет экен, адсорбер клапан. Ошол клапан иштебей калган экен. Ошол клапанды алмаштырдым азыр. Мына клапан. Экиштикер түшөт экен буга, бирок бул клапан иштебей калганда ошол бензин перерасход болуп 12-13 литрге чыгып, машинанын тартышы кыйындашып, мотор жакшы иштеп, бир иштебей ошондой проблемаларды көрсөтөт экен. Эң биринчи проблемасы бул бакты ачканда бактын ичинен воздух тартат. Кадимкидей заправкага барып ачканда өтө катуу воздух тартат бактын ичиненчи. Анан ушул запчас бул өзү жаңы сатылбайт экен, бушный дагы проблема экен. Бул запчасты издеп кыскасы мен таба албай койдум. Азыр мен мунун ордуна Hyundai Getz'ге чө турган адсорбер бул клапан таппай коюп, азыр мен Devu Lasetti'никini койдум. Ал деле Devu Lasetti'нин адсорбери деле ушундай экен, бирок мунул жагы туура келди, мунул жагы туура келбей калды. Ушул жагы бир аз ичкерак экен. Мен бул жагыны переделка кылып, мунундойдон ороп, ушуну азыр салдым мен, бирок кадимкидей иштеп калды. Бирок азыр машина жакшы, мотор өтө тыйкы иштеп калды. Бензин дагы расход өтө азайды, 6-7 литрге түштү автоматический. Бул клапан уже мунун артында болот экен. Бензобакты ачканда воздух чыгат эле бул жака. Өтө катуу воздух чыгат эле. Азыр мына воздух дагы жок болуп калды. Бензин расход 12 литрге чейин чыгып кетти. 12 литрге чейин. Мына жерде турат мына. Машинанын үнү моундай болуп чыгып кеткен эле. Машина кадимки ушинтип иштейт эле да. Азыр мына тегиз иштеп калды.